Медицина қызматкерлерінен шалақылығы менен баласына ВИЧ жугуп калган Анаранын личность вичность подкастынын 3-чү эпизодун угууга чакырабыз. Буга чейинки эпизодторда ал баласы бул дартка кандайча кабылганы жана андан кийинки басмырлоолор жөнүндө айтып берген. Бул ирет медицина кызматкерлерине каршы соттошкону жөнүндө баяндайт. Подкаст орус тилинде жаздырылган, биз аны кыргызча котормонун коштоосунда сунуш кылабыз. Оригиналын ruschekit.azattyk.org сайтынан угуңуз. Личность, вечность. Здравствуйте, с вами снова Анара. Саламатсыздарбы, сиздер менен кайрадан Анара жана личность, вичность подкасты. Буга чейинки эпизодтордо менин балама кызыл кыядагы ооруканада ВИЧ жугуп калганы жана жашоомдогу басмырлоолор тууралуу айтып бердим эле. Бул ирет адилеттик издеген күндөрүм, соттошконум жөнүндө жана бул аракеттеримди коштогон жагымсыз окуялар тууралуу сүйлөп берем. Судиться о том, как это все происходило и о тех неприятностях, которые сопровождали мои поиски. После того, как диагноз ВИЧ моего ребенка подтвердился, я стала ломать голову, как это вообще произошло, кто виноват. Уулумдун канында ВИЧ бар экени тастыкталгандан кийин башымды ар жакка ууруп, кандайча мындай болуп калды, ким күнөөлүү, эгер мен күнөөлүү болбосом, анда каяктан жукту деген суроолор ойдон кетпей койду. Обычно ВИЧ сложно выявить. Баламда ушул вирус аныкталган 2010-2011 жылдары адамга ВИЧ жаңы жуккан учурда аны дароо эле анализде аныктоо кыйын болчу. Муну өткөөл мезгил деп койсок болот. Анализдин так жыйынтыгы 1.5 жыл аралыгында тастыкталмак. Азыр кыска мөөнөттө аныктаганга мүмкүн. Менин баламдын иши оңунан чыгып дароо эле такталды. Албетте, муну иштин оңунан чыкканы катары баалоо кызыктай угулушу мүмкүн. Ошентсе да жакшы жакка жоромолдоп турайын. Себеби биздин анализдин жыйынтыгы кыска мөөнөттө тастыкталды. Такое везение, но это тоже везение, потому что в течение полутора месяцев, когда мой ребенок получил вот эту донорскую ВИЧ-инфицированную кровь, мы смогли уже получить анализ и получить результат. Я вот в этих поисках думала. Мен башымдагы миң түркүн суроолорго жооп издеп отуруп, акыры соттошууну чечтим. Анткени чындыкты ачыкка чыгарышым керек болчу. Балама вирус жугушу мүмкүн болгон жалгыз гана күмөн жер бул оорукана. Оорукана жетекчилиги менен сүйлөшүү аракетимден майнап чыккан жок. Адамдар менден алыстай баштаганын сездим. Айрыкча кызыл кыя сыяктуу чакан шаарларда адам жалгызсырай баштаганы дароо билинет. Почувствовала очень остро, что меня люди начинают избегать. Это очень чувствуется, особенно в маленьком городе, как Кызылкия. Я пошла в милицию, я ходила в прокуратуру. Милицияга, прокуратурага даттанып бардым. Арызымды кабыл алышпай, мени маскаралап күлүштү. Түз жолдо жүргөн аялдын баласына ВИЧ жукмак беле деп бетим айтышты. Көпкө күрөштүм, депрессия болдум, ар кандай коркунучтуу ойлор жаралды. Бул аралыкта пландуу дарылануу үчүн кайрадан Бишкекке барганга туура келди. Нейрохирургияда дарыландык. Баламдын абалы жакшыра баштады, бирок менин абалым начарлады. Себеби укук коргоо органдары арызымды кабыл албаганы, түшүнүшпөгөнү мени жаман ойлорго чырмап салды жана өз жанымды кыюу пикири жаралды. Натолкнувшись на вот эту тупую стену непонимания и нежелание принимать от меня заявление на расследование ВИЧ-инфекции моего ребенка, я впала в жесткую депрессию, у меня стали появляться суицидальные мысли. И честно скажу, когда я лежала в нейрохирургии, я... Чынын айтсам, дарыланып жатканда күчтүү таблеткаларды акырын чогулта бердим. Анын баарын күкүм кылып, балама берип, түбөлүккө уктатып коюуну, анын артынан өзүм да ичип, жанымды кыюуну пландадым. Бул азаптуу жана мээримсиз дүйнөдө жашагым келген жок. Их своему сыну, чтобы он заснул навсегда. И сама себе тоже что-то сделаю, чтобы уже не жить этой страшной, мучительной жизнью в этом безжалостном, жестоком мире. Личность, вечность. Я в тот момент выжила только благодаря поддержке моих друзей. Ал учурда досторумдун колдоосу менен гана жаман ойлорду жеңдим, бирок аябай кыйналдым. Бир досум мага мындай суроолорду берди. Эмнеге мынчалык өзүңдү кыйнайсың? Эмнеге баарын жүрөккө жакын аласың? Эгер ушундай оор күндөрдө жакындарыңды жоготуудан коркуп жатсаң,
Ойлонуп көрчү, башыңа иш түшкөндө алыстаган кишилердин сага кереги барбы? Досумдун ушул сөздөрүнөн кийин өзүмө келдим. Терс пикирлерден арылдым. Укук коргоо органдары менин арызымды кабыл албай жатса, анда башка жолдор менен акыйкатты издөөнү чечтим. Когда мы написали письмо в адрес депутатов Дастана Бекешева. Ушул учурдагы жогорку кеңештин депутаттары Дастан Бекешев менен Ширин Айтматовго арыз жаздым. Алар дароо реакция жасап, өздөрүнүн жана парламенттеги тийиштүү комитеттин атынан омбудсменге, башкы прокуратурага кат жолдошту. Ушул каттан кийин ушул кездеги баш прокурор ишти өзү көзөмөлгө алып кылмыш ишин козгоду. Башкы прокуратурадан кызыл кыяга өзгөчө маанилүү иштерди караган тергөөчү жөнөтүлдү. Ушул Мухаммед Азимович деген тергөөчү укук коргоо органдарына карата мага сиңип калган стереотипти жокко чыгарды. Менде орган кызматкерлерине карата мээримсиздик образы калыптанып калган эле. А бул тергөөчү мени аябай дыкаттык менен укту. Ишти ийне жибине чейин иликтеди. Акылдуу, билимдүү экени көрүнүп турду. Өзү жөнүндө кызыл кыяда аябай жакшы мүнөздөмө калтырды. Сотрудниках прокуратуры. Потому что, ну, я, как и все люди, у меня есть какой-то сложившийся образ прокурорского сотрудника. Личность, вечность. Все это дело происходит. Бул окуялардын баары 2012 жылдын жаз айларында болуп атат. Тергөөчү бүт материалдарды сотко өткөрдү. Сотто мен чындыкты далилдөөнү, өзүмдүн жана үй бүлөмдүн кадыр баркын калыбына келтирүүнү көздөп жүргөн кезимде мага оорукана жетекчилиги сот кызматкерлеринин катышуусунда 400 000 сом сунушташты. Сунуштаганда да жөн эмес, мен алардан акча талап кылып сурап жаткандай кылышты. Мен акчаны алып, ооруканага каршы соттошуудан баш тартышым керектигин айтышты. Акчаны ооркана кызматкерлери чогултканын билдиришти. Мен андан баш тарттым. Суд был очень долгим, очень тяжелым, очень мучительным. Сот көпкө созулду. Оор жана түйшүктүү жараян болду. Ишимди караган соттор алмашты. Менин артымда колдоочум жок. Кызыл кыя чакан шаар жана көпчүлүк бири-бирин тааныгандыктан ишти чоң чырт чатакка айлантпай жаап коюуну көздөгөндөр болду. Сот отурумдары улам жылдырыла берди. Кээде отурум өтөрү тууралуу мага маалымдама бербеген учурлар болду. Мен буга ачууланып кайрадан даттана баштадым. Журналист кыздар Катя Ивашенко жана Мария Мирошники аябай ыраазымын. Алар мени колдоп макала жазышты. Сотко чалып, эмнеге иш жылбай жатканын сурашты. Ошентип иш акырындап кыймылдап жогорку сотко чейин жетти. С кем не хочет конфликтовать? Я же человек без юридического образования, и я не понимала, что происходит. Менде юридикалык билим жок. Адвокат дагы жалдай албадым. Өзүмдү өзүм коргодум. Ал кезде эч нерсени түшүнгөн эмесмин. Азыр ойлосом, процессти атайын эле создук турушкан экен. Облустук соттон ишти кайра шаардык сотко жөнөтүшкөндө судья иш боюнча 3 экспертиза дайындоону чечти. Бирок тергөө маалында ал экспертизалар өткөрүлгөн болчу. Ушул 3 экспертизанын жыйынтыгын чыгаруу 1.5 жылга созулду. Эмнеге мен муну айтып жатканымдын дагы себеби бар. Көрсө, шалаакылык беренеси менен айыпталгандардын кылмыш жоопкерчилигинин чектөө мөөнөтү 3 эле жыл экен. Мен баламдын оорусун аныктоо менен убара болуп 1 жылды өткөрүп жибериптирмин. 1.5 жыл ар кайсы органдарга арызданып жүрдүм. Дагы 1.5 жылды кереги жок экспертизага сарптадым. 1 год я упустила, пока мы выясняли, что моего ребенка ВИЧ-инфицировали. И потом мы еще полгода я металась по разным инстанциям, и по итогу 1.5 года у нас уходит на абсолютно ненужные экспертизы. Когда приходят результаты экспертизы в 2014 году, это было уже осенью. Экспертизанын жыйынтыгы 2014 жылдын күзүндө чыкты. Судья оорукананын кан куюу бөлүмүндө иштеген 3 кызматкерди шалаакылык беренеси менен күнөөлүү деп тапты. Бирок кылмыш ишинин чектөө мөөнөтү өтүп кеткендиктен жазаланышкан жок. Соттолгон деген макамы бар, бирок жаза алышкан жок. Они остались безнаказанными. Они, да, они имеют судимость, получается. Но, тем не менее, никакого наказания они не понесли. Насколько я знаю, в Кыргызстане около 400 детей были ВИЧ-инфицированы в больницах. Менин билишимче, Кыргызстанда 400-гө жакын балага ооруканада медиктердин шалаакылыгы менен ВИЧ жугуп калган. Адашпасам 385 бала. Алардын 45-и көз жумду. Прокуратура алардын арасында 50-сүнө байланыштуу гана кылмыш ишин ачып, 21 медицина кызматкерин күнөөлүү деп тапкан. Алардын бири дагы жазаланган жок. Айрымдарынын кылмыш ишин чектөө мөөнөтү өтүп кеткен, кээ бирлерине мунапыс берилген, дагы бир канчасынын иши
тараптардын сүйлөшүүсү менен токтотулган. Кыргызстандагы 400 баланын тагдырына балта чабылган үчүн эч ким жазаланган жок. Бул өтө чоң сан. Бул 400 үй-бүлөнүн, 400 эненин азабы. Это очень большая цифра в масштабах страны, и это боль 400 семей, 400 матерей. По итогу я смогла в суде доказать виновность врачей, по вине которых... Мен сотто дарыгерлердин күнөөсүн далилдедим. Балама ооруканада ВИЧ жукканын далилдедим. Ооба, мен сотто уттум, бирок жашоо муну менен токтоп калбайт. Сотто утуп чыгуу башка, ВИЧ менен жашаган баланын апасы болуу өтө чоң тема. Мен ушул жагдайга кабылган башка апаларды түшүнөм. Мен балдардын көпчүлүгүнүн атасы таштап кеткенин, түйшүк энесине гана калганын билем. Же жолдошуңду, же балаңды танда деген тандоонун аралыгында калган аялдарды билем. Айла жоктон баласын туугандарына же интернатка бергендерди билем. ВИЧ оорулуу балдардын идиш аягын, утура турган жерин, бет арчыларын бөлүп койгон үй-бүлөлөрдү билем. Бул өтө чоң тема. Аны кийинки эпизоддордо айтып беремин. Детям выделяют отдельную посуду, отдельный стол и отдельную полотенце даже. Это большая, очень сложная, очень тяжелая тема, и я об этом буду говорить в следующем эпизоде. А сейчас я вам скажу, что несмотря на все сложности, несмотря на все тяготы... Азыр айтайын дегеним, кандай гана кыйынчылыкка кабылсаңыз да, багынбаңыз, жашоо уланышы керек, балдарыбыздын бакыты үчүн жашашыбыз керек, адамдарга биз тең укуктуу экенибизди далилдеш үчүн дагы жашашыбыз керек. Биз коомго коркунуч жаратпайбыз. Мага башка энелер да, ушул көйгөйгө кабылган башка адамдар дагы кошулушун каалайм. ВИЧ СПИД 20 кылымдын чумасы деген басмырлоочу жана эскирген чакырыкты жокко чыгарабыз деп ишенем. ВИЧ өмүр бою дары ичүүчү талап кылган оору экенин, башкаларга жөндөн жөн жуга бербестигин далилдейбиз деп ишенем. Понимание и принятие, что ВИЧ это просто болезнь, требующая постоянного приема лекарств. Просто постоянного приема лекарств. Личность, вечность. С вами была Анара. Сиздер менен Анара болду. Кийинки эпизоддо жолукканча. Встретимся в следующем эпизоде.